Тулпаргөл Кыргызстандын Ош облусунда Ленин чокусунун базалык лагеринин жанында жайгашкан бийик тоолуу көл. Ал Чоң Алай тоо кыргасында деңиз деңгээлинен 3500 метр бийиктикте жайгашкан абдан чоң көл. Тулпар көл туристтер жана альпинисттер арасында абдан белгилүү. Ачык күндөрү суунун бетинде Кыргызстандын эң бийик чокуларынын бири, бийиктиги 7134 метр болгон Ленин чокусунун панорамасы чагылдырылат. Көлдүн ландшафты, аны курчап турган кызыл топурактуу жана килемдей болуп төшөлгөн жашыл чөптүү пейзаждан Чоң Алай тоо кыргасынын ак мөңгүлөрүнө чейин айырмаланып турат. Тулпар көл Ленин чокусунун астындагы ачык таш базалык лагеринен бир нече чакырым алыстыкта жайгашкан. Ошондуктан бул лагерге оңой эле барууга, саякатчылар ашуусуна чыгууга жана Ленин чокусунун этегинде жайгашкан кубаттуу мөңгүнүн көрүнүшүн көрүүгө болот. Көлгө ошондой эле жакынкы Сары Могол жана Кашка суу айылдарынан ат менен чыгууга болот.